Азыркы учурда өлкөдө жумуш менен алектенгендердин 60% жеке секторлордо эмгектенишсе, калган 40% мамлекеттик кызматкерлер. Эмгек талаасында жумуш берүүчүлөр менен кызматкерлердин ортосунда негизсиз жумуштан бошотуу, эмгек акы жана бейтап пулун төлөп берүү боюнча пикир келишпестиктер байма-бай катталып турат. Анда түшкөн мөмөлөр текшерилген саны пландан чыгарылды. Азыр кайсы нишасы 15. Жалпы 11 болуп атат. Сементтеринен 4 болду. Жыл башынан бери аталган кызматка арыз менен кайрылгандардын саны 100'ге жакындаган. Кайрылуунун негизинде атайын рейдтик иш-чаралар өткөрүлүп, ишканаларга жана мекемелерге 464 000 сом өлчөмүндө айыппул салынган. Ал эми арыз даттануулардын негизинде 68 жаранга компенсация өндүрүлүп, 2024 жылдын башынан бери 1 909 710 сом өндүрүлгөн. Мындан сырткары 11 адам жумуш учурунда кырска калса, анын ичинен 4 жумушчу көзүм жалпы 68 ушул маалга чейин кайрылуу арыздар келип түштү 1-чи квартал ичинде. Булар боюнча дагы жогоруда айтылгандай эле толук иш аракеттер жасалып, өз убагында жооптор берилди. Андан сырткары пландан тышкары 35 текшерүү жүргүзүлдү. Ал эми компенсацияларга токтоло турган болсок, азыркы айтылгандай эле өндүрүштө бөлүнгөн кырсыктар боюнча 1 909 710 сом компенсация ушул учурда жабыркагандарга өндүрүлүп берилди. Андан ушул 1-чи квартал үчүн 22 штраф салынды. Анын суммасы 464 500 сомду түздү. Көпчүлүк кызматкерлер эмгек кодексиндеги укуктары туурасында билбегендиктен түрдүү көйгөйлөргө туш болуп келишет. Буга байланыштуу эмгек жана социалдык камсыздоо министрлиги тарабынан укуктардын бузулушун алдын алуу жана эмгек мыйзамдарынын корголушун ишке ашыруу боюнча бир айлык ачык эшиктер күнү уюштурулду. Анда калаа тургундары жана иш берүүчүлөр менен биргеликте семинарлар өткөрүлүп, эмгек жөнүндө тартылган роликтер социалдык тармактарга жүктөлгөн. Бир айлык алкагында семинарлар уюштурдук, өндүрүш ишканаларынын, курулуш ишканаларынын жалпы жетекчилерин, тиешелүү кызматкерлерин чогултуп, алар менен талкуу иштери, жолугуш иштери, суроо жооп форматында, андан сырткары окутуу форматында семинарлар өткөрүп, жалпы кызматтын иштери боюнча кене маалыматтарды бердик. Эми буюрса мынага жыйынтыктап отурабыз. Бир айлыктан алкаганда биз жакшы жемиштүү иш кылдык деп ойлойбуз. Белгилей кетсек, 1989 жылдан бери 28 апрель бүткүл дүйнөлүк эмгекти коргоо күнү катары белгиленип келет. Ошол күндөн тарта мамлекеттик жана жеке секторда иштеген кызматкерлердин эмгеги тиешелүү тармактын өкүлдөрү тарабынан коргоого алынып келет. Мыйзам боюнча да Кыргызстанда ар бир адам эмгектенүүгө, эс алууга жана ден соолугун сактоого укуктуу. Бул эмгек кодексинде так жана айкын көргөзүлгөн. Толубай Бурканбеков, Асыл Эдин Турганбаев, Ош ТВ.